Туугандар, Фит менен Лабо келип калды, достор. Бул экөө тең бир адамга карайт экен. Мына экөөнү коюп эле сразу реклама кылып коелу. Фит 2003, 1.3 объемдо, Лабо болсо 9908. 390 миңге Фит коюлуп атат. 200 канча Лабо? 60пы? 260 миңге Лабо коюлуп атат, достор. Номерди коеюн, ушул номерге чаласыздар дагы, Фитти дагы, Лабону дагы сурай бересиздер. Экөө бир адамдыкы коюлуп атат. Анан Фиттин мотор коробкалары привозной басылган деп атат. Мотор коробкасында айыбы жок, документинде айыбы жок. Экөө тең кыргыз номерде, достор. Экөө тең маселеси жок, документ жагынан сразу эле өткөрүп берет. Мына Фит сүйүүчүлөр Фитке чалабыз, Лабо издегендер болсо Лабого чалыңыздар. Баткендин өзүндө обмен варианты жок, только наличкага. Так, эми мен бир серия көрсөтүп берейин. Так, мына Фитти айтайын, достор. Фитте эми вложениясын айта турган болсом, вложение эми бар, достор. Мынандай, мына майда майда көрүнүп атат. Ушундай косметика кузовторунда бир серия каратып аласыздар. Мотор коробкалары, ходовойлору жакшы экен, достор, чириктери жок. Анан чашкалары деле жакшы деп атат. Эвапольктер салынган, салонго бир химчистка кылып коесуздар. Бирок электропакет, мына бир эле химчистка требовать этилет экен. Мына жагында скотч жабыштырган экен да, мына көрдүңүздөрбү? Мына бар жерлерди мүмкүн болушунча сиздерге айтып атам. Анан калганын ээсиге чаласыздар дагы, может, мен айтпай кала турган жерлерди ээси айтып берет, достор. Мына ушул Фит Баткендин өзүнөн көрөсүздөр. Эми Лабого өтө турган болсок, мына Лабонун дагы лобовой таза экен. Анан мунун чашкалары дагы жакшы деди, наращкалары жок экен, ушул бойдон. Наращка жок дедиңерби? Жок экен, ушул бойдон эле экен. Мына кызыккандар экөө тең чалыңыздар. Мына порогторун деле караңыздар, порогтору деле жакшы. Анан чашкасы дагы жакшы деди. Калганын дагы живой көзүңүздөр менен көрөсүздөр дагы, анан соодалашасыздар. Так, 390 миң, 260 миң, экөөдө тең соодалашуу бар, чалыңыздар.